Бишкек шаары Дордой базарына жакын жерден баардык документтери так таза болгон, ушундай бышкан кирпичтен тургузулган эки кабаттуу үй шашылыш түрдө сатууга чыкты. Баасын башында эле айтып коеюн, 65 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Бул кайсыл жерде десеңиздер, Бишкек шаары Дордой базарына жакын, Ак Жар конушу, 29-көчө, 50-үй. Суу, свети бар, жеринин жалпы аянты 7,5 сотук, үйдүн размери 8ге 10 болуп, ушундай бышкан кирпичтен тургузулган. Суу, свети бар, жери аябай кенен, бул жагында астында кенен бош орундук бар. Бул жерге брусчатканы басып, кичине навес кылып койсоңуздар болот. Үйдүн сыртынан дагы эшиги бар экен экинчи этажга, ушул жактан дагы лестница кылсаңыздар болот. Анан үйдүн ичине азыр дагы бир катар кирип көрсөтөбүз. Бул жагында алма, өрүк, ушундай бак дарактары дагы бар экен. Тээ бурчта сырткы ажатканасы жайгашкан. Кошуналар менен баардык айлана чети пескоблок менен такталып тосулган. Бул жак жагында кошумча курулушу, сырткы ашкана же болбосо временка катары колдонсоңуздар болот. Анан үй негизи толугунан бүт элек, кудай буюрса, сырткы фасадын дагы жасайсыздар. Баардык перегородкалары дагы ичи бышкан кирпич менен бөлүнгөн. Анан бул үйдүн кире бериши пут чечме, бул жак жагы холл, экинчи этажга чыккан лестницасы. Анан экинчи этажга азыр көрсөтөлү десек, жаап коюптур. Анан өзүңүздөр видеонун жүрүшүндө дагы сүрөттөрүн көрсөңүздөр болот. А бул жак тарабы болсо жуунуучу бөлмөсү, мынакей, кенен экен. Ваннасы, ички ажатканасы, раковинасы, машинкасы, бул жагында күзгүсү дагы бар. Анан бул тарапка кире турган болсок, ашкана бөлмөсү биягы, мынакей, раковинасы коюлган, чай иче турган стол, стулдары, холодильник, кухонный мебели турат. Үйгө жалпысынан сырткы фасадын жасайсыздар, ички косметика ремонтторун бир аз жасайсыздар, кудай буюрса, жашайсыздар. Анан бул жак жагы зал бөлмөсү, конок бөлмөсү, мынакей, ТВ зонасы, бул жагында кийим сала турган шкафтары, потолоктору бийик экен үйдүн жалпысынан. Анан экинчи этаждын дагы сүрөттөрүн видеонун жүрүшүндө көрсөтүп койдук. Чалып сүйлөшөсүздөр. Жеринин жалпы аянты 7,5 сотых, баардык документтери так таза, колдо. Үйдүн размери 8ге 10, жалпы квадрат метри 130 метр квадратты түзөт. Чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Баасы 65 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Ээсинин номери описанияда турат. Жакшы ой пикирди калтырып, лайктан басып коюңуздар. Сиздер менен Тез кабар болду. Ассалому алейкум.